Isı ısık çaydan içeli. İçtim. Andan görü bundan daha bir dal al. Cüğüm hiç neyse çapayacak. Al sağlalık kuyumuz. Gel. Rahmat. Jattan arayak be. Albette canım. Ölümden başkasın. Bahar yerde olgan jakşı go. Gelin sanda bronda şaft çeviz. Шашпаңыз байке, шашкан шайтандын иши болот. Андан көрү мени чечинип күтүп туруңуз. Мен тез эле келем. Chiki chiki all the mind, chiki chiki all the time. If you want it, you got it. I'm burning inside. Chiki chiki love your style. Chiki chiki so alive. Let's go crazy, amaze me. Get into the vibe. Эмне болду? Күйөөм командировкадан келип калды. Эчти чапкан эмес белең. Эсимден чыгып кетиптир ге? Эрая. А кийимичи? Ай, күйөөм залда жүрсө ке. Кичине калды. Заказ бүтүлө тигип берем. Апей ботом. Бул кайсы неме? Түндө жылагач. Баягы район клиенттери да. Анан тоноп кетсе. Чекеңе чертпей эле акырын аккуратно чечип алдыбы? Же өзүң чечип бердиңби? Антпей эле күйөөсү келип калып, терезеден качып чыктым дебейсиңби? Анын күйөөсү жок. Ой, күйөөсү жок дейм да, күнөөсү жок. Кимдин? Кимдин? Кимдин күнөөсү жок? Кимдин болмок эле, менин күйөөм жок да. Ой, менин күйөөм жок дейм да. Otur canım boyun. Ay yatağın destek ay. Эдик досуң деле мугалим, сен деле мугалим. Бирок алардын жашоосу бизге караганда алда канча тың. Мен ага окшоп пара ала албайм да. Эмнеге ала албайсың? Ал да сен деле. Мен балдарымды арам оокат менен бакпайм. Адал эмгегим менен багам. Арам оокат менен чоңойгон балдардын келечегинин баары ошого жараша болот. Байке, аялым эмне дейм азыр? Жылана чүйгө кантип кирем? Кошуналарын көрсө эмне дейт? Аялын кобрабы я? Жок, сары жылан эле. Эми туурасын айтканда болбойт. Кудай өзү кечирсин эми, калпайтканга туура келет эми. Дайым эле калпайтып жүрөм деңизчи. О, ал байкушум болсо ишене берет. О, болуп турду анда. Ии баса, баягы күнү бирөөнү бир кыз сага окшоп тоноп кетиптир. Дагы күндүз эле. Аны дордойго апарып кийинтип келдим. Аялын эмнеге бактанды экен шордуу. Ал мага десе өлүп кетпейби байке? Таанымагандан кийин. Мен эмне кылам? Андан